Жолдошум жакшы, бирок кол көтөрөт. Колумдан келишинче аракет кылам, көңүлүн алам. Кичине нерсеге эле жини келип кол көтөрөт. Насаатыңызды суранам. Бул арам. Атасы айылда, акасы дагы айылда, аялың сенин жаныңда, паспортун бекитесе, пул бересиң, уруп коесуң. Анын кудайы бар. Катынын дагы кудайы бар. Каарын алсачы, сен ушундай болосуң, кудай таалам 108 менен каматып алып барып, өзүнүн катын кылып коет көптөгөн эркектерге. Бомж кылып коет. Ошо катындын көзүн карап кала турган кылып, төрт колуң төртүн алып коюшу мүмкүн кудай таалам. Чөптү кардасаң, көзгө зыян деген сөз бар. Көбүнчө Россияга баргандар ушундай кылат да, аялы кете албайт, анан эптеп жарашып алам дейт, бир шакек алып берип коюп, ура берет, ура берет, ура берет. Бул кимге жакшы? Сенин дагы кызың бар, карындашың бар. Урмак турсун, аял менен айтышкан эркек эркектик касиети жок деген сөз, катын калаш деген сөз. Жажылдап айтышат го бирөөлөр, төө десе бе деп. Катын менен айтышпаш керек. Катын ачуусу келгенде угуш керек, анан кайра сүйө бериш керек. Только урбаш керек.